Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Биз бисмилла деп мына чыгарылышты Донинин атын тартуу менен баштадык. Орел деген ушундай чуркашы катуу тору атты, туугандар, алдыңыздарга чыкты. Аттын маалыматын силерге айталы. Дони, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, келиңиз, Амир ака. Келип калдык. Кандай, Дони? Кудайга шүгүр. Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр. Ассалому алейкум. Жалпы эле бизди көрүп аткан ат ишкыбоздору, жалпыңыздардын эле үйүңүздөрдө тынччылык, бакубатчылык болсун. Ар бирибиздин үйүбүздө эле ошо аттардын кыйкырган, кишинеген үндөрү болуп турсун. А, жакшы, Дони. Бүгүн Орел чыгат экен, а? Тике моюн, кандай ат, бир маалымат берчи. Чуркаганына Сөз жок. сөз жок экен. Ат жакшы чуркайт экен. Сөз жок. Ат таза карабайыр. Ылдам экен, а? Өтө ылдам. Анан кийин бою 1,65ке жакын чыгат. 65ке жакын. Таза кыргыз жылкыдан экен. Таза кыргыз жылкыдан. Жашы мына жазда 5 жашка чыкты. Эки асы экен да. Эки кыргыз асыга боюнча. толду, Кудай буюрса. Бурулуштары, жүгүрүштөрү ордунда. Ордунда, жакшы неме бар. Тарбияны жакшы алганбы? Тарбияны жакшы алган. Улагы гарантия деп алдым, бирок өзүм улагын көрө элекмин, сөзүн ачыгын эле айтыш керек. Өзүм улагын көрө элекмин. Ээси жакшы неме кылдыбы? Ээси жакшы мактады. Акча керек болуп эле сатып атам деп ээси жакшы мактады. Анан аттын характери, сөзүн ачыгын айтыш керек, Самир аке, эрке. Эрке атпы? Эрке, корс. Эркелик, корстук пейилдери бар. Корстук пейилдери бар, палбанга бап. Палбанга бап. Ат өзү мындай узун ат экен, а? Ат узун ат, Узун ат экен. Формасы зор. Анан буну баягы азыр айып эле эти арык, Самир ака. Ошо эти сал арыктай турат да. Кышы менен улак чаап, ошо улакты чаап бүтүп, столбага байлап коюп, эртеси келип чабып эле жүргөн улактычы. Ошондой чабылган ат. Тынбай. Тынбай. Менин колума келип эми кичине жем пем жеп неме кылып атат. Эми бизде сатыш керек, ака. Колду кармап турганга болбойт. Эми мына Кудай буюрса, дагы бир ай нарак биракта арпалар орулат. Эми бауга эле киргизип коюш керек, дагы жакшы суутуп, кышта улакка чабыш керек мунучу. Өзүбүз баягы жалгыз атка баргандары кандай экен? Катуу барат, ака, бул. Катуу барабы? В общем, кийип коет жөн эле. Каалаганда келип текшерип ала берсин, ака. Кийип коет, жөн эле кийип коет. Ушу чуркаштары ана жакшы чуркайт экен. Чуркаштары жакшы жана. Орел деп койгонун себеби кандай болду? Орел деп койгон себеби тездиги, ака. Тез. Тез, анан мүнөзү Курч. өтө курч мүнөз. Характери дагы оор. Анча мынча неме кыла бербейт адамга дагычы. Жаман немеси жок. Жок, адамга го жаман немеси жок, бирок корс мүнөз баары бир. Корс мүнөз. Аттын аты бирок. Кетиштери тегиз. Кетиштери тегиз, ака, жүгүрүп токтоштору жакшы. Эки жака баян башын салып неме боло бербейт, а? Жок, бурулуштары дагы. Ат өзү көрүнүп эле турат го, бул биздин жана кыргыз жылкыларыбыз. Булардан өтөрү жок, сөзүн ачыгын айткандачы. Анан Туяктары таза Дони? Туяктары таза, ооба. Үйүрү гарантия. Үйргө коюлган бекен ат? Үйүргө дагы коюлган экен ат. Орелдун эми бир жакындан көрсөтөлү. Дыханиясы тазабы? Дыханиясына угузсаңыз. Ана бир жанынан кетеличи. Жегендери? Жебичке, ака, комбайн. Жакшы жейби? Жооп берем. О, жебичкени комбайн. Азыр кичинеден жем берип атасыңбы, Дони? Ооба, ушу турушунда эми 3 килограммдан жем жеп атат. 3 килограмм жеп атат. Туяктары жакшы, таза, а? Ден соолугуна, жебичине полный жооп берем, Замар ака. Ден соолугу, жебичине полный жооп берем. Бир эки жака буроолорун көргөзүп койгулачы. Ушул жагын буроолорун көрсөтүп коелу. Эч жаныбар. А, жаныбар мына. Так, ой. Бурулуштары. Ha, өтө коюп коем. Айда, жинди. Катуу жүгүрөт. Чуркаштары жакшы экен да, чуркаштары. Действительно катуу жүгүрөт. Эми орелдун характери менен чыдайт да, Замир ака. Себеби эң катуу чарчап калган маалда дагы жылкы характерге салып туруп, анан кийин жүгүрөт да. Булар гладиатор эле болот ошо. Улакта жаны чыгып кетсе, чыгып кетет. Башын алсаң, токтойт анан. Жакшы, аркаңкы эки туяктары ушундай ак туяктан экен. Зор. Мындан тамам. Заты жакшы. Эми, достор, мен туяктарын жакындан көргөзөйүн, шашпай тартып. Дони, бери келип ал. Тору кашка. Такага кандай экен, Дони? Такага дарга коюп такалайбыз деп айтты бирок. Сен Өзүм такалатпадың, а? Дарга такалайт. Минусу жокпу атта башка? Жок, башка минус жок, ака. Мына Башка башка минус. Аркаларын көргөзөлү. Буа, шибер. А, жок, биздин аттарда ондай болушу мүмкүн эмес. Текшерүүдөн өттү деген. Мына. Бастыргылачы. Басыштарын жакшына тартып кой. Ha, бери. Дони, Орелду канчага баалап коесуң? Орелдун баасы 2600 доллар, ака. 2600 доллар. 2600 доллар. Сурай берсең, дагы кем болот, кудай буюрса. Ошо арыктыгы үчүн эле. Арыктыгы үчүн эле мага дагы жакын келди. Баягы айтып коет го, мына соору менен куйруктун бүтүшү мына жуун экен, а? Ооба. Бул баягындай, токтотуп турсаңыз, бул баягындай эшек соору эмес да. Эшек соору аттын жамбашы толбойт. Мунуку, кудай буюрса, мына чукур жерлери турат го. Ушулар толот да. Ушулар толот, кудай буюрсачы. Аркасы жоон, сон. Үстү толобу? Көргөзүп болочу. 2500 дедің, а? 2600. Өтө сонун баа койдуңбу дейм да. Жакшы баа койдум, ооба. Баасы. Эми келгенине карап, элге дагы. Баасы жөндү, гүлүк ат издегендер чала берсин. Туура эле сага чала берсин анда. Ооба. Мына, туугандар. Дагы бир кое бербейлиби? Кандай? Бу кечке чапсаң эми эч нерсе болбойт була. Кое бериң. Ден соолугунда, путтарында баягы дефекти бар ат мындай жүгүрбөйт, ака. Жүгүрсө дагы токтогондон кийин уже сразу берет бир путуначы. Оозунун жумшактыгы да жакшы экен. Оозунун жумшактыгы дагы, эми бирок токтотуң, болду. Бу палванам, о, бу палванам ончо мынча токтобойт. Мына, достор. Гүлүк ат издегендер, таза жакшы ат издегендер 2600 долларга баасы өтө сонун баага коюлду. Андыктан Донин номерин экранга жазып койдум, достор. Орел кимге туура келген болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Соода береке болсун, Дони. Рахмат чоң. Ат да адил экен. Адил зат.